Жеңиш башталды. Кичинекей жаап. Адам азыраак келип калган экен. Биринчи жеңишке Азамат болду. Мынакей, бул кыргыздын салттуу ушул жеңиш оюнундагы унутта калтырбай колдогондорго рахмат. Ар бирибиз колдошубуз керек. Ар бир аламан улакта, тойдун улагында, аштын улагында ушу жеңишти кошуп өтсөк, сонун болот эле. Улактан бир эки сорунду ажыратып туруп. Алла таалам колдосун. Экинчисине кайра эле ушул айылдан Тижол Эбес Түгөл деген палбан чыгыптыр. Аскат Түгөлдүн үкасы. Чыга албайсың аны. Экиге деле, бирге деле. Жалаң эле ушул өзүбүздүн балдар жеңишет чам. Азаматка эч ким жок, чемпион болуп чыгып кетти. 15 миң сооруну. 15 миң экен сооруну. Ошо жазылган. Биринчи жеңишке чыгып 15 миң. Ана. Экинчиге 10 миң. Ана. Үчүнчүгө 5 миң. Ана. Мына ошо Ихсандын кулак жотосуна жаккан жерлер жайылып. Омин, Аллаху. Экинчи жеңишке Тынчтык чыгып келе жатат. Мына акасы айландырып, элден журттан бата алып келе жатат. Омин, ооматың берсин. Алла таалам. Үчүнчүгө жокпу? Үчүнчүгө балдар. Каерде, каерде? Дөштөн, дөштөн. Дөштөн, өзүбүздүн эле барпы? Омин, ооматын берсин Алла таалам ал жигиттин дагы. Кызыктуу оюн көрөлү, күчтүүсү жеңсин. Экинчи жеңиш башталып кетти. Сорун 10 миң сом жеңгенине. Болбосо мен чыгам. Тарт, ha, palvanдар. Күчтүүсү жеңсин. Тага жен, ha. Сүйлөшпөйүң ишкилер, сүйлөшпөй. Сүйлөшпөйүң ишкилер. Элдос кач. Кармашып калдыңар, а? Аз калды да. Доорага, доорага, ортого. Ортого жигиттер, ортого. Кайрадан аракет кылабыз. Сүйлөшпөй эңишебиз. Кетти, башталды. Экөөнүн тең веси бири-бирине туура келет экен. Тең дейт. Бармактан алсаңар берем. Кармашып калды окшойт, а? Кармагыла. Боз аттын башын иштетип атат. Кармайм. Кармап калдыбы? Тарткыла бири-бириңи. Кызык болуп атат экөөнү. Экөө пар экен. Пар экен. А, Үсөн, экөө пар экен, а? А? Болду. Эй, еңиштире. Эй. Экөөнү убакыт көп кетип калганына байланыштуу тең достук жеңди, экөөнү бөлүп алгыла деди. Э, чыгамбы? Азаматсыңар. Кетти, эки барпылык, экөө тең барпы. Бөкөйдөш. Бу курдан алып калайык, кур эмес, бул салттуу эңиш. Азаматтар экөө тең бири-бирине пар экен. Яна. Болду. Спорт жеңди. Молодец. Азыр оодарыш эмес, эңиш деп кайрадан эңиштирип атат. Салттуу эңиш жана билек менен. Эгер кашка басса болот мында. Азамат. Экөөң тең, Экөөң тең экенсиңер. Болду, болду. Пар келди экөө. Экөө тең келди. Болду, спорт. Экөөң тең күчтүү экенсиңер. Молодец. Үчүнчү эңиш. Элдос. Экинчиси гана баягы жигит. Ар жака чыгып кетти. О, мына күрөң атта.